Насаат KG тартуулайт. Устаз Абдишүкүр ажы Нарматов. Аллах Куранда эр жигиттерди рижалун дейт. Рижалун — эркектер деген сөз. Кээде өзү муаннас, женский роддо аял болгон менен эр жигиттей болот. Рижалун. Аллах эр жигиттер, ла тулхим тижаратун ва ла бай'ун ан зикриллах. Эр жигиттерди соодасы да, сатыгы да Алланын зикирден тосуп койбойт. Ва икамис сала, намаздан тоспойт. Ва итайз зака, зекет берүүдөн тоспойт. Яхафуна яуман, алар бир күндөн коркот. Мансаптан түшүүдөн эмес, мандатын жоготуудан эмес. Яхафун яума татақаллабу фихил кулуб, жүрөктөр өз ордунан чыгып кете турган, көздөр ордунан чыга турган кыяматтан коркот. Алланын астында туруудан коркот бул эр жигиттер. Алар эмнеден коркот экен? Алланын астында барган кездеги эсеп күнүнөн коркот. Кыяматтан коркушат. Бирок алар Аллаху акбар, хайя ала сала дегенде, ай, соодам калып кетет, пайда болбой калат, банкрот болом дебейт. Чыныгы эр жигиттерди Алланын зикириден, намаздан соода да, сатык да тоса албайт. Соодаңды таштап келген мына эр жигитсилер. Ишиңден баштан коркпой, жума окуймун деп Аллага келген булар эр жигиттер, Куранда айтуу. Алар мечитке келишет. Мечитке келген чыныгы эр жигиттер. Үйдө аялы менен пультту талашып отурбайт. Чыныгы эркектер биякта. Чыныгы эркектер эркек болсоң чык, адин деп бирөөдүн жакасынан кармабайт. Чыныгы эркек ассалату хайрун минан наум, намаз уйкудан жакшы деген кезде могу жерде болот. Төшөк уйкудан жакшы болуп төшөктө жатпайт. Катын намаздан жакшы деп катынын жанында жатпайт. Пульт ал үчүн намаздан жакшы. Ассалату хайрун минан наум. Намаз уйкудан жакшы деп мечитке келишет.